Адам укуктарынын жалпы декларациясы дүйнөдөгү эң маанилүү жана эң белгилүү документ. Эки дүйнөлүк согушту баштан кечиргенден кийин адамзат баалуулуктарын сактоого чакырган жер жүзүндөгү бардык тилге которулган эл аралык акт. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков белгилегендей, декларацияда камтылган идеялар кыргыз коомунун менталитетине, дүйнө таанымына туура келет. Анда жазылган аялдар менен эркектердин тең укуктуулугу, адамдардын улутуна, тилине, динине карабай бирдей укугун таануу, коомдогу достук мамилелерди чыңдоо чакырыктары биздин ата-бабаларыбыз аздектеп келген баалуулуктар менен үндөш. Ар бир инсандын ар намысын сүйлөө, балдардын, аялдардын укугун коргоо, илгертен келе жаткан тарыхый мурасыбызды, улутубуздун рухий дөөлөттөрүн сактоо менен барабар. Ошондуктан биз Кыргызстандын эли 1994 жылы Орто Азия өлкөмүндө биринчи болуп адам укуктарынын жалпы декларациясына кошулганбыз. Андан бери чейрек кылым убакыт өттү. Адам укуктарын коргоо ошол бойдон биздин мамлекеттин негизги милдети катары сакталып келет. Сооронбай Жээнбеков ата-бабаларыбыз адам гана эмес, жаратылыштын, хайбанаттын укугун сыйлаган эл болгонун, дүйнөдө болуп жаткан карама-каршылык, зордук зомбулуктарга Кыргызстан дайыма каршы экендигин айтты. Адам укуктарынын жалпы декларациясында сот адилеттигине жана соттук териштирүүлөрдүн ачык айкындыгына чоң маани берилет. Ошону менен катар укук коргоо органдарынын өзүн билемдигине жол бербөө зарылдыгы да баса белгиленген. Президент Кыргызстан акыркы мезгилде ушул багыттар боюнча чечкиндүү иштерди баштагандыгын кошумчалады. 2019 жылды соттук укуктук реформанын практикалык этабы жана укуктук нормалардын негизинде жашообуз башталат. Сотко чейинки кармоо жана тергөө иштери, соттук териштирүүлөр, соттун чечимин аткаруу жумуштары кодекстердин жана мыйзамдардын жаңы нормалары менен жүргүзүлөт. Кылмыштардын жана жоосундардын бирдиктүү реестри түзүлөт. Өлкө башчысы маанилүү реформаларды ишке ашырууга, коомдун турмушун жакшыртууга, бүгүн биз 80 жылдык мааракесин белгилеп жаткан жогорку кеңеш өзүнүн олуттуу салымын кошту дейт. Ал конституциянын чейрек кылымдык мааракеси менен куттуктап, бир катар өзгөртүүлөргө дуушар болгонуна карабастан, баш мыйзам коомдук турмуштун туруктуулугун, мамлекеттик түзүлүштүн бекемдигин жана бийлик бутактарынын ортосундагы тең салмактуулукту камсыздап келгенине токтолду. Ал эми төрага Дастанбек Жумабеков болсо, адам укуктары менен эркиндиктери, мыйзам үстөмдүгүн чыңдоо багытында өкмөт ишти жигердүү улантышы керектигин билдирди. Адам укуктарын жана эркиндигин камсыздоо ишинде мамлекеттик органдар, өкмөттүк эмес укук коргоо органдары жана жалпыга маалымдоо каражаттары өз ара күч аракеттерин бириктириши жана адам укуктарын коргоо жаатында аракеттерди чогуу чаран жүргүзүүсү талап кылынат. Конференцияга эл аралык уюмдардын жана жарандык коомдун өкүлдөрү активдүү катышты. Бир дүйнө Кыргызстан кыймылынын жетекчиси Төлөйкан Исмаилова аялдар ортосунда зомбулукка кабылгандардын саны азайбай жатканын, бул иш чара абалды өзгөртүүгө өбөлгө болот деген ишеничин билдирди. Ошон үчүн бүгүнкү жыйын ушу иштебеген чиновниктерди иштеткен, жоопкерчилик чоң болуш керек. Анткени бийликке келгенден кийин эл үчүн иштеш керек. Бул деген аябай маанилүү жана бүгүн атайын келдик. Биз ушул жаңы демди, жаңы бийликти, жаңы демилгелерди сыйлап. Үмүттөр чоң жана күндө карап муну иштеп чогуу карап турабыз. Гендердик теңчилик, жашы жете электердин укуктарын жогорку кеңеште дайыма көтөрүп келген Аида Касмалиева бул жаатта жакшы жетишкендиктерге жетүү үчүн жогорку кеңештин көзөмөл функциясы күчөшү керектигин айтып, учурда адам укуктары жаатында мыйзамга толуктоо өзгөртүүлөрдү киргизүү аракеттери жүрүп жаткандыгын маалымдады. Эки нерсеге токтолгум келет. Адам укуктары жаатында Кыргызстанда көп нерселер жасалды. Бүгүн дагы мына президенттин катышканы жакшы, андан да жакшы мына жарандык коомдун өкүлдөрү абдан катышып атат. Бирок жана балдар укуктары, балдарга жасалган зордук зомбулук жана аялдарга жасалып жаткан зордук зомбулук боюнча биз көп жумуштарды дагы деле жасай элекпиз. Ошол жакта кемчиликтерибиз бар. Белгилей кетсек, 10 декабрь адам укуктарын коргоо күнү. 1948 жылы дал ушул күнү Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы адам укуктары боюнча жалпы декларацияны кабыл алган. Жайнагүл Талас кызы, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.